Kandaysın var? Yaxşı. Yaxşı, yaxşı turasın var? Özünüz. Yaxşı, rahmat. İşler kanday, yaxşı? Yaxşı. Ağırottu qara atasın mı? Dünya çıkarıp. Jüranda görülü, ağırottuğundu. İne kılı atkanındı görülü. Kanday östür atkanındı görülü. Jawa tabu iştigen. Ya. Biz Narындын Ачакайыңда айлына караштуу сарайларга келдик. Атайын курулган бул жерде алгачкы жолу тикени жок чычырканак, валериана жана карагат өстүрүлүп жатат. Бул өсүмдүктөргө жайкы эс алуу учурунда бак дөөлөт кам көрөт. Бүгүн Бегайы Мурзалиева алар кандай өсүп жаткандыгын көргөнү келген. Долбордун алканында жасалып аткан иштин эң негизги максаты жапайы жаратылышты коргоо. Жапайы жаратылыш биздин аймакта аябай, жапайы жаратылышка өтө бай, толорубузда бардык өсүмдүктөр өсөт. Анан ошол жапайы жаратылышты сактоонун альтернатива жолу маданий өсүмдүктөрдү айыл жергесинде, айылда жана кичинекей агыроттордо көбөйтүү. Сай жээгинде өскөн чычырканактарды талкалоо аябай күч алды да. Ошонун алдын алуу максатында анан ошо чычырканактын Алтай сортун алып келдик быйыл. Алтай сорту ошо тикенеги жок экен, баягы тергенге ылайыктуу экен. Жалпы долбоордун алкагында 8 үй бүлөгө тосмолору тосулуп, көчөттөр отургузулган. Өсүмдүктөргө ыңгайлуу шарт болуш үчүн тоого жакын жайгашкан үйлөр тандалган. Биринчи жолу ушул долбоорго кирип, карагат, чычырганак, валерианка айдады катташы жерине сонун өсөт экен. Аракет жасаса жакшы эле болгудай. Картошка сыяктуу эле экен. Жакшы караш керек экен. Валерианкага суу көбүрөөк керек экен. Отоп ошо жакшы караш керек экен негизичи. Карасы эле жакшы өскүдөй. Өз өскөдө эле жакшы да карагатын терип аласың, чычырганак эки жактан иштебейсиң, талкалабайсың, жакшынакай терип аласың, анан көбөйтүп элге таратса болгудай. Ачакайыңда айылынын 60 жаштагы тургуну Бегайым Мурзалиева 6 жылдан бери жапайы жаратылышты коргоо боюнча долбоорлорду жазып келет. Ал эми бул жолку долбоордо 8 көргөзмө участок түзүлүп, 400 түп карагат, 500 түп чычырканак жана 7000 валериананын көчөтү отургузулган. Ал бул жумушун жеңилдетүү максатында сарайлардын бирине контейнер койдурган. Ал жерде өстүрүлгөн дары чөптөрдү кургатып, сактаганга болот. ГЭФ фондуна жасаган ушул контейнерди сатып алганбыз. Ичиндеги каражаттардын баарын ошо долбоордун алкагында алынды. Бул жерде мол мата блок дейт экен, бул ошо жанагы чөптөрдү өстүрүп аткан чөптөрдү отогондо, жерди жумшартканда ушуну пайдаланып атабыз. Бул аппарат болсо, бул кургаткыч, сушилка деп коет. Буга биз былтыр ошо карагат кошулган курутту кургатып, жанагындай азык даярдаганбыз. Ошол эле долбоордун алкагында могу морозильникти алганбыз, анткени азыктарды сатууда алардын баягы стандартка жооп беришибиз керек экен, муздаткычта сакталыш керек экен. Коммуникацияны дагы ушул жерде жүргүзөм. Отчетторду тиги фондтор менен байланышты, интернет, бүт бар ушул жерде да. Бегай Мурзалиева кагаз иштери менен бирге өсүмдүктөргө дагы кам көрөт. Маселен, контейнер жайгашкан жерге дагы валериана карагаттарды айдаган. Ижарага алып иштеткен бул жер пайда табуу үчүн эмес, көргөзмө катары уюшулган. Ал жерден жакшы жыйынтык көргөзүп, эл арасында таратсак дейт. Картошканын баасына караганда валериананын сатканда баасы 10 эсе жогору экен да. Анан муну баккан эми кыйынчылыгы көп экен. Отургузгандан баштап ушул абалга чейин отодук, колго отодук, анткени жанагындай химиялык заттар менен пайдаланбаш керек экен. Анан суугаруу, сууну аябай талап кылат экен.
Анан картошко тогондой эле монтип түптөп туруш керек экен. Ысык көл органика менен эле келишим түзүп атабыз. Алар болсо ошо биз өзүбүз келип алып кетебиз деп атышат, сатып алып кетебиз деп атышат. Андан тышкары ошо мындай сырой түрүндө, анан кургатылган түрүндө эки түрдө алышат экен да алар. Кургатып туруп саталы деп атабыз да, анткени ал кымбат болот экен. Аталган өсүмдүктөрдүн тамак аш катары пайдалануудан сырткары фармацевтикалык компаниялар сатып алышып, дары жасоодо колдонулат. Мисалы, валериана чөбү жүрөк ооруга каршы дарылардын 90%ына кошулат. Картошканын мекени аталган нарындын ачакайыңда айылында картошканы гектарлап айдашып, элдин үй-бүлөлүк каражатынын негизин түзөт. Ошентсе да каарманыбыз Бегайым Мурзалиева жапайы жаратылышты коргоо менен катар үй-бүлөлүк бюджетти дары чөптөрдү өстүрүү менен толтурса болорун айтат.